азыр биз кесилген конуста мисалдарды карап көрөлү. Кесилген конус турмушубузда өтө көп кездешет. Сүрөттөн көрүп тургандай, биз чай ичүү бокалдын сүрөтү, бул жерде стакандын сүрөтү туруп атат. Демек, көп идиштер, күл отурган вазалар кесилген конус формасында болот. Ошондуктан кесилген конуска бир нече мисалдарды карап көрөлү. Эгер де кесилген конустун чоң радиусу 7, кичине радиусу 3 барабар болуп, түз үчүсү де түз үчүсү мынакей биз чиймеден көрүп турабыз. СБ СБ барабар 5 болсо, СБ барабар 5 болсо, анда ушул конустун октук кесилишинин аянтын тапкыла дейт. Мында А дегенде октук кесилиш деген эмне? Ошону аныктап алалык. Октук кесилиш деп биз конустун бийиктиги аркылуу жүргүзүлгөн кесилишти октук конус деп айтабыз. Демек анда октук кесилиш болсун үчүн конустун бийиктигин өз ичине алган болсо анда биз мына эки бийиктикти өз ичине алган А, С, Б, Д трапециясы пайда болот экен. Октук кесилиште анда ушул трапециянын аянтын табууну талап кылат экен. Жарайт анда биз формуласын жазып коелу. Трапециянын аянты эмнеге барабар болчу эле? Трапециянын аянты жогорку негизин мынакей АЦ-га төмөнкү негизине кошуп, төмөнкү негизи бизде Д, Б болуп турат. Д, Б. 2'ге бөлүп, ушул трапециянын бийиктиги болгон О, О, бирге көбөйткөнгө барабар болот экен. Анда ушул белгилүүлөрдү ордуна коюп көрөлү эмне чыгар экен? АЦ. АЦ деген кичинекей радиустан 2 болот, кичине радиустан 3 болот, демек ага дагы бир радиус кошулса 6 болот. ДБ. ДБ бул ДБ мынакей ДБ бул жерде мол болуп турат. Бул ОБ чоң радиус болчу, анда ДБ чоң радиустан 2 болуп калды. Анда бул жер чоң радиусу 7 болчу, 14 бөлүнгөн 2 көбөйтүлгөн ОО 1 болуп калды. Барабар. 14'кө 6'ны кошсок 20 болот. 20 бөлүнгөн 2 көбөйтүлгөн ОО 1 болбосо H деп койсок деле болот. 10'ды 20'га бөлсөк, 20'ны 10'га бөлсөк 10'дон болот. Көбөйтүлгөн ОО 1. Демек, бизге керектүү аянтты табыш үчүн ОО 1'ди табуу жетиштүү болот экен. Анда ОО 1'ди кандай кылып тапсак болот? Чиймеден көрүп тургандай ОО 1 кесиндиси С А кесиндисине барабар болуп турат. Экөө тең эле мына ОО 1 кесиндиси жана С А кесиндиси. Экөө тең бир эле трапециянын бийиктиги болуп турат. Демек, ОО 1'ди издөө С А'ны издегенге алып келет экен. С А'ны тапсак, бийиктикти тапкан болобуз. Муну С А кесиндисин каяктан карасак болот? Өзүңөр көрүп тургандай С А кесиндисин 3 бурчтук А С Б'дан тапсак болот экен. Бул 3 бурчтуктан биз издеп аткан С А тик бурчтуу 3 бурчтуктун бийиктиги болуп турат, же болбосо катети болуп турат. Анда Пифагордун теоремасы боюнча катетти кандай кылып табуучу элек? Анда катетти табыш үчүн гипотенузанын квадратынан С Б'нын квадратынан экинчи катет А Б'нын катетин алып салганга барабар экен. Ошентип С Б бизде белгилүү 5'ке барабар, 5 сантиметрге барабар болуп турат. Эми биз А Б'ны табат экенбиз. А Б'ны кандай кылып тапсак болот? Так, А Б барабар А Б өзүңөр көрүп турасыңар, чоң радиустан кичине радиусту алып салсак болот экен. Анда чоң Р'ден кичине Р'ди алып салсак болот. Барабар 7'ден 3'ти алып салсак 4 калат экен. А Б табылды. Ошентип анда С А'ны тапсак барабар С Б'нын квадраты С Б 5'ке барабар, анын квадраты 25 болот. Минус А Б'ны азыр эле таптык 4 болду, анын квадраты 16 болот. Барабар 25'ден 16'ны алсак 9 калат дагы, С А барабар 3'кө болуп чыгат. Өзүңөр билесиңер, эсептин жүрүшүндө бирдик жазылбайт. Сантиметр кийин жоопу чыгарганда гана жазылат. Ошентип С А табылды. Биз бийиктикти таап атканбыз. Ошентип аянт барабар анда
аянтты мынакей моорикизерге келип токтогонбуз. Мына жерде турат мынакей. Муну биринчи барабардык деп коёй. Биринчи барабардыкта анда 10 көбөйтүлгөн О1 дейт. О1-би сыаган барабар болчу. Сыаны 3 деп тапканбыз. Барабар 30 барабар болду. Ошентип ушул трапец кесилген конустун октук кесилишинин аянты жолу 30 сантиметр квадрат. Аянттын бирдеги 30 сантиметр квадрат, метр квадрат менен чыгарып билесиңер. Эми ушундай эле дагы бир мисалды чыгарып көрөлүк. Мындай дейт. Бизге конус берилсинде, конустун бийиктиги астына жазып коюн H, конустун бийиктиги H 20 сантиметр болсо дейт. 20 сантиметр болсо төмөнкү чоң радиусу 25 сантиметр болсо, 25 сантиметр болсо, анда жого жана ушул конустун негизинен 4 сантиметрчелик аралыкта дейт. 4 сантиметрчелик аралыкта болгондо негизи көрүп турасыңар, мына жерде О турат негизи, жогорку негизинен анда могу жерде О бир дейин. Төмөнкү негизинен жогорку негизинге чейинки аралык 4 сантиметрчелик аралыкта дейт. Анда О1 барабар 4 сантиметрчелик аралыкта тегиздик жүргүзүлгөн. Ушул тегиздиктин аянтын тапкыла дейт. Ушул тегиздиктин, демек жогорку мына эки тегиздиктин аянтын табуу талап кылынат экен. Формуласын жазалык. Тегеректин аянты кесилиште эмне пайда болду дегенде, кесилиште тегерек пайда болду. Ал эми тегеректин аянты болсо билебиз пи эр квадратка. Анда биз издеген мына эки кесилиштин аянтын табыш үчүн радиусту табуу гана талап кылынып калды. Анын радиусу кайсы? Радиусу О1Б. О1Б'ны табат экенбиз. Эми мына жерден баштап жаза берейин. Так, мындай болуп калды. Бизде үч бурчтуктардын окшоштугун пайдаланууга туура келип жатат. Мына эки жерди С деп коелук конустун чокусун. Анда биз үч бурчтуктарды карайт экенбиз. Кайсы үч бурчтукту дегенде, үч бурчтук С, О, Б бир үч бурчтугун жана үч бурчтук О, бир, С, Б үч бурчтуктарын. Бул эки үч бурчтук, тик бурчтук, үч бурчтук. Булардын бир бурчу тети С чокусундагы бурчтары могу жердеги бурчу барабар болуп турат. Тик бурчту үч бурчтукта бир тар бурчунун барабар болсо, анда мындай үч бурчтуктар окшош болот. Ошентип бирден тар бурчу барабар болуп калды. Барабар дагы эмес, жалпы деп айтсак болот. С бурчу биринчи үч бурчтукка да, экинчи үч бурчтукка да тиешелүү. Анда С, Б үч бурчтугу окшош болуп калды. О, бир, С, Б үч бурчтугуна. А окшош болсо, окшош фигуралардын жактары пропорциялаш болот. Анда дароо эле пропорция түзө баштасак болот экен. Бул тик бурчтук үч бурчтуктун ылдыйки чоң радиусу. Эми мындай жазалык, чоң радиус. Жогорку үч бурчтуктун катетине, мына эки радиус үч бурчтуктар үчүн катеттин кызматын аткарып калды. Болду дагы, анда чоң үч бурчтуктун бийиктиги H, жогорку үч бурчтуктун бийиктигине ал жогорку үч бурчтуктун үчтүгү суу бирге катышат экен. Ордуларына коелук, анда эмне келип чыкты? Эрде чоң радиусубуз бизге 25 барабар болчу. Кичинекей радиусту издеп жатабыз, белгисиз өзүн жазалы. Чоң H 20 деп жазылып турат. С О 1-ди таап алалык анда. С О 1 деген эмне? С О 1 деген бул С О'дон С О 1-ди кемитип койгонго барабар экен. Барабар. С О бул мынакей С О бул чоң H-ка барабар 20 сантиметрге. Биз азыр издеп атабыз С О 1-ди. Кечирип коюңуз, С О 1-ди таап үчүн С О'дон О О 1-ди алып койгонго барабар экен. Так, ошентип барабар С О биздики чоң H-ка барабар, ал 20-га барабар минус О О 1. Мынакей 4 сантиметрге барабар болуп турат. Ошентип барабар 16 болду. Анда мына жерибиз 16 болот экен. Пропорция. Пропорцияны чыгарууну билебиз. Булар кайчылаш көбөйтүлөт мындай болуп. Анда 25 көбөйтүлгөн 16 барабар
20 бөлүнгөн эр болот. А мындан эрди табыш анча кымбат эмес. Так 25 көбөйтүлгөн 16 бөлүнгөн 20 болот. 20 менен 16'ны 4'ке кыскартып эсеп болот. Буга 4'төн, буга 5'тен. Ошентип 5 менен 25 кыскарат, буга 5'тен болот. Кичинекей эрибиз ошентип барабар болуп калды, 20'га болуп калды. Биз мында жогорку тегеректин аянтын же болбосо кесилиштин аянтын издеп атканбыз. Анда муну табыш үчүн ордуна коюп койгон эч түштүү болуп калды. S барабар пи эрибиз болсо 20 ошонун квадраты бул 400 пи болуп калат. 20'нын квадраты 400. Ушу боюнча таштасак болот. Же болбосо тагыраак чыгарыбыз келсе пинин ордуна 3.14'ти койсок болот. Себеби баарыбыз билебиз пи так барабар деп бияка чыгара берейин. 3.14'ке барабар экенин билебиз. Көбөйтсөк 1253 чыгат экен. Ошентип жообу эми жообу аянт S барабар опа моякыра жазып коеюнчу. 1250'ni mana bu yerga yozib qo'ying. 1256 256 256 1256 cm kvadrat. Izdelgan ayantni topdik.